Рахмат. Сурабалдиева, 1-Май району округ, кечиресиздер. Урматтуу төрага, бизге бүгүн өкмөт келет дегенде бир сөз болуп атабы, келишеби? Келишет. Ошо келгенге чейин менден сураныч, Акылбек Усенбекович тапшырма берип, биз жазында тонировка жөнүндө мыйзамды кабыл алганбыз. Ошондо жеңил машинелерге 30 миңден 70пи 80 миңге чейин баа менен тонировкага уруксат сатып алышып, бир жылга алышат деген уруксат берилген. Бирок ошол эле учурда спец машинелерге, региондордо эми талааларда дыйкандарыбыз колдонгон тракторлорго жана башка спец техникага, айыл чарба жаатында колдонгон техникаларга негедир штрафтар салынып, аларды штрафуют да, в общем. А бирок ошол эле мыйзамды алып келсек, мыйзамда атайын примечание, менде орусчасы бар экен, окуп коеюн. Штрафтар деген не распространяется на специальные автомашины, перечень которых устанавливается Кабинетом министров Кыргызской Республики. Ошол өкмөт ошол тизмени бүгүнкү күнгө чейин аныктабаптыр. Кошо келем дешсе, бүгүн кошо алып келишсинчи деген сураныч да. Протоколдук тапшырма берип коесуздарбы ошого? Рахмат. Рахмат. Протоколдук тапшырма берилсин.